Түркиядан медициналық жардам алған қырғызстандықтардың алғашқылары өлкөге қайтып келе бастады. Қазіргі тапта 10 мекендешімізге игіліктуу операция жасалды. Бұл президент Алмазбек Атамбаевтың өткен күзде Түркияға жасаған іш сапарын алқағында жетшілген қырғыз-түрік өкметтер аралық келішімнен негізінде ішке ашты. Июль айында Түркиядан бүйрөгін алмаштырып келген Чолпон Чылпакованың авалынан Қаныкей Жунусова хабар алып келді. Жакшынакай жүрүп эле капысынан көзү көрбөй калган Чолпонго дарыгерлер коркунучтуу диагноз койгон. Мээнин шишиги, Чолпондун оорусу күчөп отуруп, акыры комага түшүп калган. Около 7 дней побыла в коме. 7 күндөй комада жаттым. Эсиме келгенде эки бөйрөгүм иштебей жатканын айтышты. Ошентип гемодиализге жатып калдым. Дарыгерлер орнуга бул жактан толук айыгып кетүү мүмкүнчүлүгү жок экенин, ал үчүн чет өлкөдөн кымбат операция жасатуу керектигин айтат. Убакыт бүтүп отурбайт эмеспи? Күн өткөн сайын Чолпондун ден соолугу начарлап баштаган. Ушундай күндөрдө анын жакындары жакшылыкка үмүт арттырган маалымат угат. Түрк эли менен биздин ортобуздагы келишим боюнча 100 канча киши немеге кетти ушуга. Ушулардын ичинен 32 киши бөйрөк боюнча. 32 ушу менин Чолпонумдай жайнаган жапжаш 32 баланын өмүрү сакталды. 32 үйдүн өчөйүн деген чырагы кайра жанды. Орнуну дароо Анкарадагы клиникага алып жөнөшөт. Ал жакта бөйрөктү алмаштыра турган оор операция күтүп турган. Чолпонго атасы бир бөйрөгүн берген. Түркиядагы эң чоң больницада социалдык анткен баа колунда аз камсыз болгон адамдарды тейлөө үчүн жасалган больница экен да. Адамга болгон мээрим врачтардыкы деле, башка персоналдардыкы деле эң жогорку деңгээлде. 6 саат операциялык столдо жатып, оор операцияны башынан кечирген Чолпон үчүн баардык кыйынчылыктар артта калды. Минтип ата-энесинин маңдайында аман эсен отурат. Самое интересное, мы им шоколадки. Наркоздон ойгонсом жандандыруучу бөлмөдө экенмин. Дарыгерлер абдан тажрыйбалуу, анан мээримдүү экен. Вирус жугузуп алгандыктан кымбат дарылар керек болду. Бир сом да төлөгөн жокпуз. Баардыгы бекер жасалды. Түркиядан дарылануу үчүн 100 квота бөлүнүп, алардын алгачкысы болуп Чолпон дарыланып келди. 39 пациентов уже в Турции. 39 оорулууга жардам берилип Турцияга кетишти. Алардын 6 ушул тапта операция күтүп жатат. Алар бөйрөк алмаштырганы турган, нейрохирургиялык операция жасата тургандар жана кулак укпаган балдар. Кыргызстанга 18 пациент келди. Дагы 6 кетүүгө камданып жатат. Айгып кетүү бактысына ээ болуп, мекенине аман эсен кайтып келген Чолпон башка оорулардын операциясы дагы ийгиликтүү болушун тилеп отурганын айтат. Қаныкей Жунусова, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1-канал.